Салам, достор! Бүгүн «Элдин уулу» программасынын экинчи чыгарылышы старт алды. Биз болсо Жон Арык айылынын кире беришинде турабыз. Биз бүгүн сөз кыла турган коногубуз Азамат Байматов өзгөчө кайрымдуулук иштери менен жалпы элге таанымал болуп, жакшы иштер жасап келүүдө. Анда эмесе бизден алыстабаңыздар, биз болсо баштадык, кеттик анда. Бүгүн «Элдин уулу» программасы экинчи көрсөтүүсүн сиздерге тартуулайт. Бул программанын каарманы Талас областынын элине гана кызмат кылбастан, жалпы кыргыз элине өзүнүн чоң пайдасын алып келе жаткан Талас районунун Жон Арык айылынын тургуну. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз азыр Жон Арык айылынан кирип баруудабыз. Азамат Байматов бизди күтүп атат. Азыр ал менен маек куруп, жакшы бир ойлорун угабыз. Анда эмесе биз менен биргеликте боло бериңиздер. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүрчүлүк. Жакшы. Мына биз болсо каарманыбыз менен учураштык. Буюрса, программабызды баштайбыз. Азамат Байматов жөнүндө сөз кылабыз. Азамат Байматов бул убакка чейин алгылыктуу иштерди өзүнүн туулуп өскөн Жон Арык айылынан баштап, эң алгач айылдагы мечитке кыштын ызгаар суугунда элдин ден соолугун ойлоп, атайын даарат алуучу жайды курдуруп берген. Бул мынакей ушу сиздер, биз турган ушул даараткана. Бул Талас областына караштуу Талас районунун Жон Арык айылы. Биз ушул айылда төрөлүп, өсүп, чоңойгонбуз. Анан ушул мечитте өзүбүз, ушул атам ушул жерде сопу болуп, ушул жерде жашап, эмгектенет кароолчулук менен. Анан бул жерде деген кышкысын даарат алганда дагы аксакалдар, жаш балдар, өзүбүз мисалы даарат алган муздак суу менен кыйынга тура, кыйыныраак да эми. Анан ошол идея келди: ушул, мисалы, ушул бөлмөнү жакшынакай кылып туруп, заманбап кылып, баягы башка жактан көргөн жакшы нерселер биздин айылыбызда болсо деген ниет менен. Анан ушуну элге сунуш молдоке берди, ушундай болсо жакшы болмок депчи. Анан ошонун негизинде эле келип, анан мына биз турган даараткана бүт гусулканасы менен, бүт шарттары менен, ысык суу, муздак суу менен, баардык шарты менен, элдин колдоосу менен. Биз идея, демилге алып чыктык, элдер демөөрчүлүк кылды. Ошо менен мына айылдын ичиндеги биздин өзүбүздүн агаларыбыз, инилерибиз, баарыбыз ынтымак менен эле мына ушул жакшы ийгилик келип чыгып, бүгүнкү күндө кызматын көрсөтүп атат, кудай буюрса. Кичинекейинен элдин уулу, элге, жерге кайрымдуу уул болсом экен деген кыялдарын орундатып, өзүнүн айылындагы көчөлөргө жарыктандыруу орнотуп, элге аздыр көптүр жардамын берген. Мындай пайдалуу көрүнүшкө жалпы эл ыраазы болуп, өздөрүнүн баталарын беришкен. Бул ишти эмне себептен кылганын бизге төмөндөгүчө айтып берди. Биздин могу ушул турган көчөдө биз кичинекейимде, балалыгым ушул көчөдө ойноп, балалык күндөр өткөн. Анан ушул кичинекейимде мындай ойлоп, аябай бекем ниет кылчумун да. Баягы көрчүм, ушундай бир эл үчүн кызмат кылган, жанагындай бир жакшы иштер жасаган адамдарды кичинекейимде көрүп алып, аябай кызыкчумун да. Анан ушул айылда дагы, мисалы, чоң атам Баймат уулу Жүсүпбек деген чоң атам мына ушул эки үй өйдөдө жашайт, жашап өмүр кечирген. Ошол чоң атам дагы эл үчүн кызмат кылган, элге бир чоң чоң салымы кошкон адам да. Анан ошондой адамдардын баягы чоң атаң жакшы киши болгон, мындай деп бир жакшы жылуу сөздөрдү уксаң, адам жүрөгү жылыйт го. Анан ошол сыяктуудай мен дагы кызмат кылсам деген ниеттер болгон. Анан ушул айылга, ушул көчөбүзгө, өзүмдүн көчөмө ушул жолдо кантип салымымды кошуп, бир пайдамды тийгизсем экен деген идея келген, ойлор келген да. Анан ошол негизинде, анан идея болуп, ушул көчө капкараңгы болуп турган көчөнүн жарык болушуна себепкер болсом экен деп, анан ушул негизде ойлоп, анан колуман келишинче элден бата алуу да жакшы нерсе деп. Мына бүгүнкү күндө айылыбыз, көчөбүз, эшикке чыкса, апаларыбыз чыкса, эшик жарык. Бул да болсо мен үчүн сыймык, анткени мисалы, ушул нерселерди жасоо, ушундай иштерди жасоо, бул көпчүлүк ойлошу мүмкүн, бул мактаныч иретинде деп ойлошу мүмкүн. Бирок мактаныч менен сыймыктанууну кээ биринде алмаштыра алабыз. Ошондуктан мен бул кылган иштерим бүттүгү бир аркамда ийиз калса экен, жакшы иш болуп деген ниеттерде. Мынакей сиздер турган, биз турган көчө бүгүнкү күндө өзүнүн коюлган прожекторлор кызматын кылып, көчөбүз жарык, кудай буюрса, көчөдөн өткөн эл ыраазы. Азыркы күндө Азамат Байматов дагы да көптөгөн элибизге, үйгө муктаж болуп келген мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарыбызга там салып берип, алардын баталарын жана ыраазычылыктарын алып жүргөн чагы. Аталган кайрымдуу иштерди «Кайрымдуу бол» фондун түзүп, чет жакта иштеп жаткан мекендештер тарабынан келген каражатка дал ушундай кайрымдуу иштерди кылып келе жатканын кошумчалады. Мындай кылып жаткан иштер бир гана борбор калаабыз Бишкек шаарында эле кылынбастан, жакынкы күндөрү Жалал Абадта жана Нарын областынын Ак Тала райондорунда дагы тамдар салынып жатканын айтты. Таластан кафе ресторандарда иштерден алек болуп жүрүп, анан жумуштардан байланыштуу шаарга которулдум да иштеп. Анан Бишкекке барып, ошол интернеттен бир күнү көрүп калдым ошол Айзада эжекени. Айзада Кожобергенова деген эжеке бар экен, ошо бутунан майыптыгы боюнча биринчи топтогу майып эже экен. 2015-жылы да, 2015 көрдүм. Анан ошо менен баягы мындай нерсени көрүп эле тим болуп отуруп калыштан мындай алысмын да. Барып, ошол эжени өзүнүн жанынан барып, акыбалын жанынан таанышкым келди. Анан барып, ошол адресин таап, тактап, издеп жүрүп таптым. Анан таап, эжекени сурап, кандай муктаждыктары бар экенин жакындан сүйлөшүп, анан үй маселесин биринчи айтты да. «Ушундай үйүмдө наным жок, продуктум жок, отуруп калам», — деп ыйлады. Анан ошондо мен аябай ойлондум да, эми бул эжекенин жашоосунун жакшы жагына өзгөрүшүнө бир кандайдыр бир жол менен себеп боло алат экенм деп изденүү жасап, досторума чыктым. «Келгиле, и так эле күнүнө канчалаган акчаларды, мисалы, кафе ресторанга, саунага алып барып жок кылган акчалар бар, ошондойлоруңарды барбай кой деп да айта албайм, бирок барсаңар дагы, ошону бир үнөмдөп туруп, ушул эжекенин салымга кошуп туруп, үйлүү болушуна себепкер болойлу», — деген идеяларды айтып, чакырык кылып, сунуштарды берип, ушинтип ушинтип чакырык болуп, анан ошондон улам эжекенин үйүнүн салышы башталды да, демилге алыныпчы. Анан 8 ай аралыгында ал үй бүткөрүлдү. Үй бүткөндөн кийин тойчугун өткүзүп, жакшынакай элдин ошол нерсесин чагылдырып айтып, ошол үйгө дагы салымын кошкон адамдар болду туш тараптан. Баягы биз мен кылып атканда, өздүк баракчага киргизгенде, «Биз дагы колубуздан келишинче жардамыбызды, колдоо көрсөтөбүз» деп, ошол ынтымак менен эле эженин үйү бүтүп калды. Анан ошол жерден элдер аябай сунушташты. Ошол алдындачы, ушуну ушундай бир эле Айзада эже эмес, мындай канчалаган эжелер бар, апаларыбыз бар, көчөдө кыйналып жүрөт. «Азамат, силер кимди күтөсүңөр? Ушинтип алып туруп фонд ачпайсыңарбы? Фонд ачып алып туруп, ушинтип канчалаган энелердин үйлүү болуп, ушундай кубанычына бир ортоктош болбойсуңарбы? Силер кимди күтүп отурасыңар? Апаларыбыз болсо көчөдө арабтардан, башка улуттардан, башка бир жактардан кайрылуу жасап, жардам сурап жатат», — деген сунуштарды айтты. Анан ошол себептен анан фонд ачууга туура келди элдин сунушу мененчи. Анан бүгүнкү күндө мынакей «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонд деп, анан ошол күндөн мына бир жыл аралыкта ачылды. Бир жыл болду, быйыл бир жашка толдук 28-майда. Мына ушул күнү, кудай буюрса, мына колубуздан келген аракеттер жасалып, фонд иштери жүрүп жатат. Достор, эжекенин үйүнө, бул жерде ошол эже жашайт, ошонун үйүнө келдик буюрса. Мынакей, Айзада эже ушул жерде, кудай буюрса. Анан үйүн ремонттоп, азыр мына кыш келгенге чейин биягын ремонттоп, үйү бузулуп, ошо ремонт учурунда экен. Анан эжекеге жардам көрсөтүп, баарыбыз, кудай буюрса, бир «Көптү көрсө көл болот» деген бир эме менен жакшы иш жасасак деген үмүт менен эжеге келатабыз азыр. Эже ичинде дейт да. Тамы азыр стеналар тургузулуп, бир стена туруп калган, только мунун үстүнө крышасын жаап, айнектер деле даяр экен. Ошого ичине, кудай буюрса, кирип алсам деген үмүтү менен экен. Эжеке болсо бул жерде квартирада турат экен, 2,5 миң сомдон айына. Айзада эженин үйүнө келдик, кудай буюрса. Мынакей, Айзада эженин үйүнө келдик, кудай. Азыр, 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 балам, кетпейм, кетпейм, эч жака кетпейм. Жүр, балам, жүр. Отурайын деп аткан турбайбы, э? Ошо түшкөнгө көнө албайм. Эки жака чыкканда алып алам да. Ушул өзүңүз. Ден соолуктарыңыз. Коноктор келет, конокторубуз. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Сизге биз сиздин үйүңүздү тартып кетели. Жыйынтыгы да, адамды сүйлөгөн сөзүнөн эмес, кылган ишинен баала деген кыргыздын жакшы макалы бар. Анан биз ишибиз менен болуш керек көп нерсе. Мынакей, могул, кудай буюрса, могу айнек, могу люстраларда бирөө ырастап эметкенбиз. Анан жанагы мен айтып аткан айнек пардалар ушул. Үй салынып атканда бизге колдоо көрсөтүп, туш тараптан колдоолор болду. Муну баягы биз эле бүтүрдүк дегенден алыспыз. Мына чет жакта иштеген мигранттардын жардамы өтө чоң ушул жерде. Өзүбүздө дагы мына Кыргызстанда жүрүп, мына колубуздан келген салымыбызды кошойлу деп. Бул айнек парданын дагы тарыхы: бизден сурап калды Азамат байке, бул айнек парда алдыңыздарбы, эмне болдуңуздар депчи. Мен жок, ала элекпиз десем, Минабар деген кыз айтып калды: «Анда албагыла, мен салып берем», — деди. Эми бул айнек парда атайын Москвадан келди да, бул жактан да сатып алынган эмес, өзгөчө парда да бул. Азамат бир келип кетти, андан кийин эметип калды. Ал убакта мен квартирада турчу элем, бир комнат, кичинекей, эшиги жыртык, полдо эме, стяжка полдо барып, биринчиде временканы салып беришти бир айдын ичинде. Жаңы жылда былтыр аябай суук болду го, ошол маалда ага киргизгенден кийин, анан биякта ушу январь, жок, январь, жаңы жылдан кийин башташты. Жаңы жылдан башташып, майда бүтүп калдык. Ошого чейин Азаматтын демилгеси менен, элдин жардамы менен тез убакта бүттү. Мен ойлогон эмесмин тез. Азыр ким ким болуп атасыздар? Азыр уулум экөөбүз элебиз. Келиним келди бир 10 күнгө жардам берейин деп, бутум дагы ооруп эметип аткандан. Балам кичине чоңойсо, кичине түймөмдү кайта түйүп, үйдөн заказ алсамбы деп ойлоп атам. Азыр балам кичирээк, анан ийин баш шиш пишке сайылып алабы деп корком. Анан ошо чоңойгондон кийин анан бир эки болот го. Азырынча баня кирип чыгып жагып эле ушинтип атам. Андан Айзат эжекенин үйү салынып бүткөндөн кийин ошол Айжамал Мамырова деген дагы кыздын оор тагдырын, аянычтуу тагдырын менен кайрылды ал бизге. Анан үйүнө барсак, ошол бирөөнүн бүтпөгөн эшик айнеги жок, потологу жок, мындай эле чатырдын алдында күн кечирип атыптыр да. Бул Кыргызстанда жашап туруп, айланасында кыргыздар жашап туруп кыйналгандыгын көрсөң, бул чындыгында бар ойду талкуулай турган нерсе да, мындай бир жан дүйнөңдү бир аябай оодарат да. Анан ошол нерселерди алып чыктык. Биз сунуштадык. Биз эч качан, мен ушул фондду ачып, анан бул жардам сурап бир дешикти кага элекмин, бир эшик кага элекмин, жардам берип койгулачы, биз ушул ишти жасап атабыз деп. Мен андайдан алысмын да. Биз жөн гана сунуш беребиз. Келгиле, мына Айжамал Мамырова деген биздин карындашыбыз, мекендешибиз оор аянычтуу тагдырда экен. Ушул тагдырды кайдыгер мен карабаймын, кайдыгер карабаймын деген адамдарды жөн гана чакырык кылам: келгиле, ушундай жолдо себепкер болойлу жакшы ишке деп чакырык эле кылып койдум. Анан ошол чакырыктын негизинде. Элдин ишеними артып, мына элге дагы мен терең ыраазычылык билдирем. Ушул демилгени алып чыкканда, ушул биздин фонд тарабынан көтөрүлгөн демилгени дем күч берген элге ыраазычылык билдирем да. Ошол элдин колдоосу менен бүгүнкү күндө Айжамал дагы жакшынакай 11 11 размериндеги чоң, заманбап, баардык шарттары менен жакшынакай үйгө киргизилип, ал үй бүлө бүгүнкү күндө 2,5 ай аралыгында үй бүттү да, азыр жакшынакай жашап атат өз үйүндө. Арыбаңыздар, бүгүнкү ак тойго келген меймандар! Жалпыбызга белгилүү болгондой, бүгүн Мамырова Айжамал эжебиздин ак өргөсүнүн ачылыш аземине келип отурабыз. Эми ушул ак өргөнүн курулушуна себепчи болгон «Кайрымдуу бол» кайрымдуулук фонду тууралуу бир эки ооз айта кете турган болсок, калк башына күн түшсө карап турган жигитпи деп элибизде айтылгандай, кыргыздын эле жөнөкөй жигиттери мындан 2 жыл мурда ушул «Кайрымдуу бол» кайрымдуулук фондун түзүшкөн экен. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, былтыркы жылдын эсебинен бир үй куруп, азыр учурда жашап жатат замандашыбыз. Ал эми быйылкы жылдын эсебинен баса белгилеп айтып коюшубуз керек, «Кайрымдуу бол» фондусу тарабынан биз мынакей ачылышында турган бул бешинчи үй болуп эсептелет. Бир жолу ушул мырзалар үчүн кол чаап коелучу. Кудай буюрса, мына Айжамалга биз мындан бир жыл мурда жолукканбыз. Буга чейин дагы биз жаңы эле айтып өткөндөй, энелерибизди ушундай бир кубаныч тартуулоо максатында, биздин максатыбыз ошол бир гана Аллахтын ыраазылыгын табуу, мына ушуга окшогон энелерибиздин ыраазычылыгын табуу. Анткени биз башка фонддордон айырмаланып, ушул ар бир фонд же болбосо бир кандайдыр бир багытты алат, биздин багытыбыз энени тандап алганбыз. Энени тандап алганыбыздын негизги максаты ушул бейиш эне таман алдында деген пайгамбарыбыз айткан. Анан ошол себептен 9 ай боюнда көтөргөн, бир жыл белинде көтөрүп, өмүр бою амандыгыбызды тилеген энелер сиздерсиздер. Мынакей Айжамал эжебиздин уулуна «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду ак өргөсүнүн ачкычын тапшырып жатат. Дүркүрөтө бир кол чаап коелучу. Ак өргөңүз кут болсун, ушул үйдө дайым тойлор болуп турсун, ушинтип бапырап, жалпы сиздин кубанычыңызга ортоктош болгон меймандар болуп турсун. Мына бүгүнкү күндө мен өтө сүйүнүчтүү бир сүйүнүч менен айтам да бул кылынып аткан иштерди. Биринчиден, ушундай биздин мекенибизде оор, аянычтуу тагдырда кайрылуулар көп болуп аткандыгы бул адамды өкүндүрөт, кейитет, бул тагдыр экен. Экинчиден, сүйүнгөн жагым, бул ушундай биз демилгени алып чыкканда эл ишениминде болуп тургандыгыбыз сүйүндүрөт. Мисалы, ошондон кийин эле, мисалы, Айжамал үйлүү болду. Андан кийинкиси, мисалы, мынакей Жалал Абад областында бир үйдө жети адам жашайт, төртөө майып экен да, төртөө майып экен. Ошол үйдөгү энекебиздин барып ошол жеринде, мен баягы бир нерселерди сөз менен угуп коюп эле тим болуп отуруп калыштан алысмын. Колубуздан келишинче жакындан барып, өзү менен кабар алып, байланышканга аракет кылабыз. Анан ошол Жалал Абад областына барып, ошол үйдө сүйлөшүүлөрдү жасап, акыбал менен таанышып, ошол убакка чейин квартиралап жүрөт экен энекебиз ошо балдары менен. 60ка таяп калган эле апабыз экен. Ушундай кайрылып, баягы тагдырым тууралуу айтып берди да. Анан ошондон улам биз дагы айтып: «Сиз эч убакта кейибеңиз, ыйлабаңыз, сиздин жана айланаңызда эч ким жок эмес, биз барбыз, кыргыздын уул кыздары бар, кайрымдуу кыргыздын уул кыздары бар. Биз сизге ошол кыйратабыз, биз укмуш кылабыз деп айтыштан алыспыз, бирок сизге биз үй салып беребиз, кудай буюрса. Биз башка жактардан үмүт өтүп эле качанга чейин энелерибиздин көз жашын төгүп карап отура беребиз? Көчөдөн өтүп баратып өтүп кетпешибиз керек. Биз кыргыздын жигитибиз деген жүрөктө бир жашаш керек сезимдер деп эжеге айтып, анан ошол жерден сүйлөшүүлөр жасап, мен дагы байланышка чыктым. Бүгүнкү күндө мен дүйнө кыргыздары менен байланыштамын да. Мисалы, Америкадагы, Швециядан, туш тараптан байланышчылар бар. Сүйлөшүп, мына ушундай азамат, бизден кандай колубуздан келишинче салым кошойлу, кылып аткан ишиңерди токтотпогула, биз тирек болобуз дешип, туш тараптан чыгышат. Анан биз ошолорду байланыш жасап, мына ушундай маалымат бердик: бир үйдө ушундай адамдар жашайт экен, ушундай экен. Анан ошону айыл өкмөт менен, жергиликтүү эл менен да сүйлөшүп, ошол айылдын эли Октябрьский, Жалал Абад областунун Октябрьский айылында элдин ынтымагы да кудайга шүгүр экен да. Мындай ынтымак ар бир айылга каалайм. Ошол жерден биздин дагы эмебизди колдоп, мына бүгүнкү күндө 3 айдын ичинде ага баардык шарты менен, ысык суу, муздак суу бүттүк. Бүгүнкү күндөгү заманбап шартта үй салынып, 3 айда бүттү. Анан мен ойлойм, мындай иштерди биз токтотпостон кылып турсак, жылына ондогон үйдү салып турсак, 10 үйдү салган болсок эгерде, анын ичинде 10 адам жашабайт да, анын ичинде ар биринде үчтөн, төрттөн, бештен адамдар жашайт. Бул жерде деген 10 үйдү салынгандан кийин, бул жерде деген 50 кыргызга биз үстүнө үй салып, кубаныч менен бөлөйбүз да, кубанычка бөлөгөн болобуз. Кудай буйруса, биз бүгүн Жалал Абад областындагы Сузак районунун мынакей Октябрьский айылындабыз. Биз кечээ келгенбиз, ушу «Кайрымдуу бол» коомдук фонд деп ушундай демилгелерди алып, мына ушудан бир канча ай мурда эле бул жерде биз ушул жер тилкесине келип, ушул үйдү тургузуу ниеттерин бекемдегенбиз. Бул ниеттер боюнча биз, мен өзүм ошо Москва шаарына барып, ошол ушул айылдын жаштары, Биримдик жаштар уюму, ушул жигиттерге Алла ыраазы болсун. Ниетибиз мындай жыйынтык менен аяктап атат. Мунун ичиндеги мынакей, мына ушул ичиндеги иш жүрүп жатат. Мына биздин балдар, мына сиздер көрүп турган бул фонддун негизги башкы максаты ушул Аллахтын ыраазылыгын табуу. Бир башка бир ойлор жок. Анткени жакшы сөз бар: эгер кимде кимдин ниети таза болсо, анын баскан кадамы таза болот деген. Кимде кимдин баскан кадамы таза болсо, анын жашоосу таза болот деген. Биз ушундай ыйык сөздөргө, бир жакшы сөздөргө, мисалы, Куранда Аллах Таала ыйык Куранда жазган көрсөтмөлөр бар, пайгамбарыбыздын жакшы көрсөткөн жолдору бар. Мына ошолор менен биз иш жүргүзсөк, жашасак, биз жаңылышпайбыз да. Анан ошон үчүн ушул фонддун дагы башкы максаты кудай ыраазылыгын табуу. Мисалы, бир адамдарды, муктаж адамдардын башынан сылап, жетимдин башынан сылап, силер бооруңарга кысып, мээримиңерди төккүлө деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Бул нерсе деген бул адамга жакшылык кылуу, ошол эле кылып аткан жакшылыгынын аркасында Аллахтын ыраазылыгын табуу дегендик да. Анан мына бүгүнкү күндө ошол фонддун башкы максаттары Аллахтын ыраазылыгын табып, анан экинчиден болсо коомубузга, кыргыз коомчулугунда ушул фонд жакшы система болуп, көптөгөн кыргыздар үйлүү болуп, сүйүнүп, балдар, мисалы, эртеңки өсүп келаткан келечек балдар жашоонун оор шартында кыйналып туруп кылмыш кылып атат. Бул ошондой жолдорго дагы бир баардык эмени камтый турган жакшы бир жол да. Ошол себептен максаты Алла ыраазылыгын табуу. Мынакей бир жыл ичинде биз 10 үйдү, 10 адамды үйлүү кылуу планын бекиткенбиз. Ошол 10 адамды үйлүү кылуу планы бекитилип, колубуздан келген максималдуу аракеттерди жумшап атабыз колубуздан келишинче. Бирок баягы кыргызда жакшы сөз бар го: «Адамды сүйлөгөн сөзүнөн эмес, кылган ишинен баала» деген. Биз ошо кылган ишибиз менен чагылдырып, мына ар бир ушул фонддун иши, мисалы, эшмат салса, эшмат жөнөтө турган болсо, ошол эшматтын жөнөткөнүн, азыр өнүккөн жашоодо жашап атабыз, эшмат жөнөтөт, биз мамилени, ортобуздагы мамилени, фонд менен элдин ортосундагы ишенимди бекемдөө үчүн ошол эшматтын салганын алып барып туруп эжегебизге берип, кайра батасын берип, ошол эшматтын үй бүлөсү үчүн батаңызды берип коюңуз, ал бата менен эл жамгыр менен жер көгөрөт деген, ал бата алгысы келип атат. Деп туруп, видеого тартып, WhatsAppтан кайра Эшматка жөнөтүп коебуз. Эшмат көрүп алып, мисалы, сүйүнөт: менин берген жардамым өз дарегине жетиптир. Аны ал сүйүнөт, аны алып аткан адам сүйүнүп атат: «Ой, рахмат, Эшмат, сен ошо жердин аркы Америкада жүрсөң дагы, мени ойлоп, мекендешиңди ойлоп, мени ойлоп, ушул кылган жакшылыгыңа мен ушунчалык жүрөгүмдөн ыраазымын», — деп рахматын айтат. Ал сүйүнөт, ал сөздү угуп алып туруп, бизге рахматын айтат, биз сүйүнөбүз, биз ортодо көпүрөбүз. Ошон үчүн бул жерде ушундай жакшы бир ишенимди бекемдөө үчүнкү иштер, анан ушул кылып аткан иш жыйынтыктарыбыздын жыйынтыгы: бүгүнкү күндө бир жылда 10 адамды үйлүү кылуу планын бекиткенбиз. Ошонун алты үй уже бүтүп алдында, мына алтынчы үйүбүзчү. Азыр мына Жалал Абад областы бүттү. Нарын областында болсо стена туруп калган, бир аз каражаттын эмесине, тартыштыгына байланыштуу токтоп туруп атат да. Улам кичинеден кичинеден жылыш болуп эметип атабыз. Аякта деле баштаганыбызга мынакей бир 3 айдай болду, бирок 3 ай болду, стена туруп калды. Азыр крышаларын жабып алдындабыз да. Нарын областынын Ак Талаа, тээ алыскы. Анан мына Бишкек шаарында 30 жылдан бери үйгө жетпей, туш тарапка кайрылуулар жасап, жогорку бийлик тарабынабы же болбосо жогору жакта иштегендергеби бир үнү жетпей, 30 жылдан бери үч майыпты сүйрөп жүрүп баккан Асыл деген апабыз ошол кайрылган да. Анан кайрылуусу дагы ошондой. Ошол Асыл апабыз мынакей азыр алтынчы үйдүн, бүгүн эртең кире турган апабыз да. Мына, ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биз дагы бир элдин керегине жараган элдин уулу Азамат Байматов жөнүндө сөз кылдык. Ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүлөрдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар.